Assalamu алейкум. Агай кандайсыңар? Жакшысызбы? Биз Бишкектен келдик. Мына аппараттар иштеп атат. Ичинде жумурткалар бар. Мынакей жумурткалар. Сакталып, мына жерде градус 37 болуп бул иштеп атат. Bunun ичиндеги жумурткалар кетип атат уже. Экинчи аппаратта дагы жумурткаларым турат. Мынакей уже кыймылдап баштады. Мынакей кыймылдап жөжө чыгарганга даярданып атабыз. Бүгүн 4-апрель болуп калды. Кудай буюрса 15-апрелдерге чыгат. Мына ачылган жөжөлөр Адлер породасындагы жөжөлөр. Бул жерде да азыр 90дан ашык жөжө бар. Булар деле ачылган жөжөлөр сатууга чыгат жакында. Пока аппараттарым иштеп атат. Ошого кичине оборудование дагы көбөйтүш үчүн дагы каражат эме кылып иштешейин деп ойлодум эле сиздер менен. Бул жакта ошо Адлердин тооктору сизге көрсөткөн эме тооккана, летний тоокканабыз. Бул жакта ошо чоңойгон тоокторду, бир аз темир канаттарды багып, карап, базарга даярдай турган жер. Ограждение болуп тосулган бүт мындай сетка менен учуп өтүп кетише албайт. Бул жака түлкү, мышык эмелер деле кирбейт. Тоокторго жакшы эле шарт да бул. Ассаламу алейкум. Менин жашым 41-де, 3 уулум бар. Жолдошум каза болгон, өзүм жалгыз бой энемин. 2025-жылы сентябрь айында 50.000 пайсыз кредит алганмын. Алып туруп, ал акчага порода тоокторду мен алып, жумурткасын алып, тоок жөжө чыгарып сатып, ошол багыт боюнча иштегенмин. Ал жумуртка багыты боюнча, эт багыттары боюнча тоок менен иштешкенмин. Аны менен тооктон билесиздер жакшы пайда калат. Аны артка кеткен жокмун. Жакшы иштеп 2 ай 10.000ден төлөдүм. Азыркы учурда калган 40.000 сомду дагы төлөп, дагы ишкердигимди дагы ашыруу максатында 100.000 сом бөлүп төлөө, 10 айга бөлүп төлөө эмеси менен, жолдору менен акча алып атам, акчалай. Бул акчаны мен кайра эле ошол тоок багытына айыл жергесинде болгон үчүн менде жөжө ачырып, жумурткадан тоок алып сатуу максатында бул жакырчылыктан чыгуу өзүбүздү аракетибиз менен бутка туруп кетип эмеден чыгаруу максатында иштеп жатабыз. Ал эми азыркы учурда бизге жардам берип жаткан Америкадагы KG Caravan жана себепкер фонддоруна, булардын баары Аллахым ыраазы болсун, үй бүлөсүнө, бала чакасына Кудайым эч качан жамандык көрүшпөсүн, бактылуу болушсун. Бизге ушундай жакшы мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип атканына ыраазычылыгыбызды билдирип кетебиз. Суроо. Сиз азыр 100.000 сомго кандай породадагы кандай жумуртканы аласыз ошондо? 100.000 сомго мен Адлер породасындагы тооктордун жумурткасын алып, ошодон жумуртканы 24-23 күндө булар ачып чыгат. Жана аны мен 20 күн багып туруп, сатууга коюп, ошодон жакшы айына 2 айда аны багып ачыруу эмесине кетсе, аракеттерине, иш аракеттерине 3-айдан мен июнь айынан кирешеге чыгам деп турам. Кудайым буйрса, булардын таза кирешебиз 50.000ге жетет деп мен көзүм жетип пландап турам, Кудайым буйрса. Аллахым ишиңизге береке берсин. Буйрса сиз да келечекте зекет берүүчүлөрдөн болуп калыңыз. Рахмат айтканыңыз келсин. Бисмилла. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар. АКШдагы трак айдоочу жамааты KG Caravan жамаатынын каржылоосу менен себепкер фонду 2 жылдан бери иш алып бараткан ушу долбоор бар. Ошо элдер бирөөнүн колун карабасын, өзүнүн бутуна турсун, киреше булактар пайда болсун, жакшылыктан чыксын деген максатта каралаша турган, эч кандай камсыз кыла турган күйөөсү, атасы, акеси жок, балалуу ушу эже карындаштарыбызга биз пайыз жок түрдө насыя берип келип жатабыз. Бир нече үй бүлөлөр бизден насыялар алып иштетип келип жатышат. 50.000 сомго чейин алгач беребиз. Андан кийин ишти жакшы кылып ишеничке ээ болсо, аны дагы 100.000 сомго чейин көтөрө алабыз.
Бізде уже биринчисин алып, уже экинчи жолу өнүктүрүү максатында кийинки экинчи насыясын алган эжелер бар. Катардагы эже ушул көз каза болгон. Ошо эт багытында, жумуртка багытында доктор алып багып киреше кылып, уже ишин да өнүктүрүп жатат. Бизге Кыргызстан боюнча ушул пайыз жок насыя алуу боюнча чыныгы муктаж үй бүлөлөр кайрылса болот. Ош, Жалот, Баткен боюнча биз өз карайбыз. Ал эми Чүй жакты караган өнчөчү фонд жамаат бар. Бизге Чүйдөн кайрылгандарга алардын байланыш телефондорун беребиз. Ар бир учурда бизге ошол кайрылган адамды жекеме жеке колмо-кол берилет, сурамжылоо жүргүзүлөт, үй шарттары текшерилет, кошуналардан сурамжыланат, бүт тийиштүү тактамалар алынат, бүт баары келишим негизинде болот, графиктер түзүлөт, бүт баары юридикалык жактан жана ар тараптуу такталып туруп ушундай шарттар берилет. Эч кандай жандай бир карыз жабууга, батир алууга, бир башкача муктаждарга жана муктаж эмес үй бүлөлөргө, ишке жарамдуу эркектерге, ишке жарамдуу эркектер бар болсо ошондой үй бүлөлөргө берилбейт. Чыныгы майда балдары бар, ошондой каралаша турган эркеги жок, жакыр, муктаж эже карындаштарга берилет. Бизге кайрылсаңыздар болот. Мынакей эжеге себепкер фонд подвал складтан кийим дагы алып кетти балдарына. Акчаны да берип жатат мынакей.